саламатсыздарбы урматтуу студенттер бүгүн биз сиздер менен орто кесиптик билим берүү бөлүмүнүн башталгыч класстарды окутуу адистигинин биринчи курстары менен психология предметин өтөбүз мен психология окутуучусу абдуваитова нуриза абдуваитовна эмесе балдар биз личносттун жеке психологиялык өзгөчөлүктөрү боюнча изилдөөбүздү улантабыз анын ичинен бүгүнкү өтө турган сабагыбыздын темасы мүнөз сабактын планы биринчиси мүнөз жөнүндө жалпы түшүнүк экинчиси мүнөздүн структурасы үчүнчүсү мүнөз жана тулку бой сабактын максаты студенттер мүнөздүн өнүгүү тарыхы структурасы жана тулку бойго карап мүнөздү аныктоо боюнча жалпы маалымат алышат ал эми лекцсия боюнча кененирээк маалыматты төмөндө көрсөтүлгөн адабияттардан алсаңыздар болот айткылачы балдар эмне үчүн биз мүнөздү билишибиз керек деп ойлойсуздар азаматсыздар туура айтасыздар көпчүлүк учурда биз адамдарды айлана чөйрөсүнө кылган мамилесине карап баалайт экенбиз эгер капыстан сиз бирөөгө орой жооп берип койсоңуз ошол оройлук сиздин мүнөзүңүздүн бир сапаты болуп эсептелинет эмесе мүнөз боюнча айтып өтсөк мүнөз жөнүндөгү түшүнүктү илимге биздин доорго чейин төртүнчү үчүнчү кылымда грек философу диофрас киргизген грекче характер деген сөз белги өзгөчөлүк деген маанини берет орусча характер кыргызча мүнөз терминдерине дал келет дээрлик окумуштуулардын көбү мүнөзгө төмөндөгүдөй аныктама берип жүрүшөт адамдын нервтик нравалык сапаттарында негизги орунду ээлеп анын коомго коллективге эмгекке жана өзүнө личность катары жасаган мамилесинде байкалуучу жеке психологиялык өзгөчөлүк мүнөз деп аталат аныктамада көргөндөй балдар мүнөз личносттун нравалык нравалык сапаттарга кайсылар кирет туура патриоттуулук эмгекчилдик чынчылдык ак ниеттүүлүк жана башкалар ал эми эрктик сапаттарга чечкиндүүлүк тырышчаактык өзүн өзү кармай билүүчүлүк эр жүрөктүүлүк касиеттеринен эмгекке башка адамдарга өзүнө болгон мамилесинен ачык байкалат мээ башка бардык психикалык процесстердин негизги элементи болгондой эле мүнөздүн калыптанышында да базалык элементи болуп кала берет мындай көз карашты көпчүлүк окумуштуулар кречмер шелдон павлов личко колдошот мүнөз чөйрөнүн таасиринин өзгөрүшү жана кайрадан тарбияланышы толук мүмкүн буга орус жазуучусу чеховдун эмгектеринен мисалдарды кездештиребиз сен менин мүнөзүмө суктанганың жөнүндө жазыпсың айтып коюуга тийишмин мурда мүнөзүм орой кескин жогоол болчу деп жазыптыр ал өзү жөнүндө адамдын жашаган чөйрөсүнүн байлыгы көп кырдуулугу мазмундуулугу анын мүнөзүндө сөзсүз чагылат жогоруда белгилегендей мүнөздө тукум куучулук касиет болбойт мисалга эгиз балдарды алсак темпераменттеринин өтө жакын экендигине карабастан эки башка чөйрөдө тарбияланса мүнөздөрүнүн окшобой калышы белгилүү адам чынчыл жалганчы арамза алдамчы ак көңүл касиеттери менен төрөлбөйт мүнөздүн калыптанышында адамдын ден соолугунун да орду бар мүнөздүк касиеттердин жаңыдан түптөлүшүндө андан ары калыптанышында жүрөктүн кан тамырлардын ашказандын эндоркиндик системасынын иштеринин ролу чоң бул системалардын бузулушу мүнөзгө таасирин тийгизет эмесе балдар мүнөздүн структурасы боюнча айтып өтсөк психология илиминде мүнөз гармониялык жана дисгармониялык мүнөз деп эки типке бөлүнүп жүрөт биринчи типке кирген адамдар жашоо чөйрөлөрү өтө ыңгайлуу болуп табиятынан бай натурага ээ алар атактуу окумуштуулар сүрөтчүлөр музыканттар жана башкалар ал эми дисгармониялык типтеги адамдарда бардык белгилер бирдей өнүкпөйт иш аракетке керектүү касиеттердин бир бөлүгү күчтүү өрчүп экинчи бөлүгүнүн өнүгүүсүн токтотуп калат адамдагы касиеттер турмуштун бардык кырдаалдарында бирдей оң эффективдүү мааниүүлүккө ээ эмес айрымдары коомдо жашаган белгилүү группаларга жагымсыз көрүнүп терс кабыл алынышы мүмкүн ал адам ар дайым ошол чектелген касиети менен коомдон өзгөчөлөнүп өзүн курчаган адамдардан бөлүнүп турат мындай өзгөчө касиеттер илимде аксентуралык касиеттер деп аталат акцентуация латын сөзү кыргызча басым деген маанини берет психологияда адамдын бир касиетине өзгөчө маани берүүнү туюндурат аксентруалдык касиет деген личностту мүнөздөөчү касиеттердин ичинен өзгөчө бөлүнүп анын жүрүш туруш башкаруучу башка адамдардан айырмалоодо доминанттык ролду аткарган касиеттердин тобу адамдын мүнөзү анын төрөлүшүнүн биринчи күнүнөн калыптангандыктан жашоонун баардык мезгилинде тигил же бул деңгээлде туруктуулук байкалат личностту мүнөздөчү белгилердин айрымдары мүнөздүн негизги касиеттерине айланып адамды бири биринен айырмалай турган касиеттердин топторунан турат ошондуктан айрым окумуштуулар шелдон кречмер фром леон личко мүнөздүн типтерине табууга аракеттенишкен кречмер адамдын денесинин түзүлүшүнө карап мүнөздү үч астеник атлетик пикник түрүн келтирет бул крешмердин идеясын личко өнүктүрүп өспүрүмдөргө байкоо жүргүзүү менен мүнөздүн он бир тибин сунуш эткен ал эми эрик фром адамдын социалдык жүрүш турушуна байкоо жүргүзүп мүнөздүн үч тибин белгилейт жогоруда келтирилген мүнөздүн типтеринен бир вариантын талдап көрөлү дисгармониялык касиеттерге ээ болгон адамдар негизинен тогуз группага бөлүнөт биринчиси гипертимдүү мүнөзгө ээ болгон тип алар шартка көз каранды болбой көңүл көтөрүңкү жашаган активдүүлүктү иш аракетти турмушту сүйгөн адамдар кийинкиси мүнөздүн гипотимдүү тибине личностторго ак ниеттүүлүк туруктуулук сыяктуу оң жана пессимисттилик пассивдүүлүк өз күчүнө ишене алып бербегендик ондогон терс сапаттар бар мүнөздүн сиклондиктии мындай типтеги адамдардын көпчүлүгү ички жана тышкы себептерден улам өзгөрүп турат мүнөздүн шекчил тии бул типтеги адамдар ар кандай нерсеге чоочугандык коркоктук ишенбөөчүлүк шекчилдик менен мамиле жасайт мүнөздүн демонстративдүү тиби өзүнө керектүү ролду тез ойноп кетет ийкемдүү өзүн өзү таанууга көп умтулат ал эми балдар тулку бой жана мүнөз боюнча айтып өтсөк мүнөздү тулку бойго карап аныктоо системасы адамдардын ортосундагы мамиленин карым катнаштын негизинде пайда болгон байыркы грецияда кулчулук доор буга айкын мисал боло алат кул элөөчү кулду сатып алууда анын физикалык күчүн жашын пайда келтирүүчү мүмкүнчүлүгүн сырткы боюна карап ошол учурда топтолгон адам жөнүндөгү информацияга таянып аныктаган тулку бойго карап мүнөз аныктоо аристотелдин платондун эмгектеринде учурайт аристотель мындай деп жазган экен мурду быканыкындай болгон адамдар бул арамзалыкты билдирет деп ал эми ичкей уяң чачтуу бул коркоктукту катуу кара чачтуу бул эр жүрөктүүлүктү билдирет деп айткан он жетинчи кылымда тулку бойго карап мүнөздү аныктоо аракеттер өтө күчөгөн ошол кездеги негизги өкүлдөрүнүн бири лафатер ал адамды башына дене сүзүшүнө конфигурациясына байкоо жүргүзүү менен үйрөнүүнү сунуш кылган адамдын бетиндеги бырыштар өнөкөт болуп калган булчуң эттердин аракетинин натыйжасы мүнөз айрыкча позадан гана байкалат боюн көтөргөн адам тулкусун артка таштап көкүрөгүн алдыга чыгарып чалкалап басат жупуну жөнөкөй адам дүкүрөйүп башын жерге салып ийни кичине көтөрүп жүрөт кошоматчы бүткүл денесин алдыга таштап көзү башка адамдардан өтүп турат хиромантия бул гректин хир мантия сөздөрүнүн айкалышынан түзүлгөн кыргызча кол жору жаратылыштан чоң кудуретке ээ болгон бул көр тирликтин айынан алдамчылык кылган адамдардын алаканына карап тагдырды аныктоо аракети хиромантия укуусун пайда кылган хиромантия адамдын алаканына жайланышкан тарамдарга жана сайчаларга карап адамдын тагдырын алдын ала айтып берүүгө мүнөзүн аныктоого аракет жасаган окуу ишеним ал пифагор галин ибн сина жашаган доорлордо пайда болуп ушул күнгө чейин карапайым калктын арасында кызыгууларды туудуруп келүүдө эмесе балдар силерге үй тапшырма өзүңөр билгендей эле көпчүлүк учурда мүнөздү ар кандай макал лакаптарга карап сыпаттап келебиз мисалы үчүн ар кимде бар ар кыял ал кыялды ким тыяр жана ушул сыяктуу көпчүлүк учурда эле угуп калсаңар керексиңер энелер баласын баланы төрөйсүң бирок кыялын кошо төрөбөйсүң деген сыяктуу макалдардан ошо мүнөзгө тиешелүү болгон макалдардан бешти таап ар бириңер дептериңерге жазып келесиңер Екінші тапшырма силерге мындай өзүңөрдүн мүнөзүңөргө анализ жүргүзүүнү сунуштайт Бірінші, оң сапаттарыңар Екінші, терс сапаттарыңар үчүнчүсү сілер кайсы сапаттарды ошо өзгөрткүңөр келет ошого карап таблица түрүндө толу